Kim Allah üçün paygambarga muhabbat kılsa, kim Allah üçün paygambardın kaysi bir hadisine min uksun, milyon uksun oşol hadisti aytılgan uçurda жаңыдан uğvat kansıp muhabbat kılıp, ağa oşondo emne kılıp, mamile kılıp, adep görsötüp, hadisti okugan je ukan bolsa, Allah subhanahu taala oşol insandın darajaсын insanların arasında büyükke götürüp koyat inşallah rahman. Mamile oşonday bolуш керек. وعن حاتم الأصم oşon üçün aytkan nersem oşol. Aytkan emir. Sebebi oşol kitaptin eesi İbn Hacer Asqalani radıyallahu taala anhu rahmetullahi aleyhi Şafii mazhabtın ulu imamlarından birisi bolgan. Bukhari'nin Fathul Bari degen kitabı var. Bukhari Sahihul Bukhari'nin şart kılgan Fathul Bari degen kitap var. Oşonun şart kılgan ulu kança 20 tomdan aşık bolgan bir kitap. Al kitap bestseller. Al kitap originaldı bir kitap. İmni kalasan oşol kitapta tabasın oşonçoluk. Ulu imamlardan birisi. Al imamdın İbn Hacer Asqalani. Bizge azırkı uçurda жалпыға көрүнбөгөн bir тарабы бар. Ал тарабы эмне дегенде аулиялык тарабы бар. İbn Hacer Asqalani абдалдардан болгон, улуу аулиялардан болгон. Түшүнөтсүздарбы? Хадистер бар пайгамбар алейхиссалату вассаламдын. 40'tar деген bir түшүнүк бар. 40 аулия деген түшүнүк бар. 40 аулиядан бирөөсү өткөн болсо, Аллах субханаху таала ошону кайра толуктап кой жер жүзүндө. Ошолордун айынан, ошолордун себебинен силерге асмандан рызык түшөт дейт. Ошолордун себебинен Аллах силерге райым кылат, ошонун себебинен Аллах силердин күнөөңөрүн кечирет деген hadis var. Ова. Ошолордон бирөөсү деп айтылат. Ошолордон бирөөсү бул китепти жазып атат. Ошол китепти ачканда жүрөккө файзу мухаббат, баракат Аллах субханаху жаадырат. Айтасың, кайдан келди дейсиң. Китептен эмес, ошол инсандын жүрөгүнөн келет ат сенин жүрөгүңө. Маселе бул жерде. Көрбөсөң ишенмейм деп айтсаң, сен материалист деген сөз. Мен материалист эмесмин, ачык айтайын силерге. Ооба. Түшүнүктүү маселе, же түшүнүктүү эмеспи? Билбейм, балким түшүнбөдүңөр, бирок иншалла убакыт келгенде Аллах субханаху таала жүрөгүңөрдү ачат бул маселеге. Амин дейин иншалла. Араңарда түшүнгөндөр бар бирок.